Көпірі құрудағы коррупция жана жасалма паспорт. Транспорт министрлігінің бөлім басшысы менен Ош шаардық спорт комитетінің жетекшісі Қылыш Сарқарбаев қармалды. Жетим тоо темирдин кору боюнча дүйнөдө экинчи орунда турат. Генди Кыргызстан 2021 жылдан баштап өзү иштетип, темирди өндүрөт жана улуттук долбоор түзүлөт. Сот тошуп атып, бүт соттордун баарын утуп алган, бүгүнкү күндө бул толук камдуу мамлекеттин менчиги болот. Бишкекте айыл чарба азыктары арзандатылган баада сатылган жарманка өттү. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып эфирде күнжүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы? Кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланууга шектелип, транспорт жана жолдор министрлигинин аймактык бөлүмүнүн башчысы кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети кабарлады. 16 декабрда сотко чейинки өндүрүш иштеринин алкагында транспорт жана жолдор министрлигине караштуу автомобиль, суу транспорт жана салмак габаритти көзөмөлдөө агенттигинин аймактык бөлүмүнүн башчысы кармалды. Ал кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып, Нарын дарыясы аркылуу өтүүчү көпүрөнүн курулушу боюнча долбоордо ишке ашырууда мамлекетке 17 миллион сомдон ашык суммада зыян келтиргени аныкталды. Ал Нарын шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Тергөө жүрүп жатат. Ош шаардык спорт комитетинин жетекчиси Кылыч Саркарбаев паспорттун жасалмалаган жана криминалдык иштерге аралашкан деген кине менен кармалды. Бул туурасында улуттук коопсуздук комитетинен билдиришти. УКМК Саркарбаевке берилген жалпы жарандык паспорттун мыйзамдуулугун текшерип, документ жасалмаланганы белгилүү болгон. Аты жөнү Сулайманов Кылыч Асылбекович экени аныкталды. Ал Дженго каймана аты бар уюшкан кылмыштуу топтун лидери Кадыр Досонов менен жакын мамиледе болгон. Мурда Кылыч Сулайманов Карактоо беренеси менен кылмыш жоопкерчилигине тартылган. Тагыраак айтканда Ош шаардык соту 2006 жылы аны күнөөлүү деп таап, бир жылга шарттуу түрдө кескен. Сулайманов бул фактыны жашыруу максатында фамилиясын Саркарбаев деп өзгөртүп, жасалма документтердин негизинде жалпы жарандык паспорт алган деп айтылат маалыматта. Мындай жалган документтин негизинде ал Ош шаардык дене тарбия жана спорт комитетинин жетекчиси болуп дайындалганы белгиленет. Бул иштер боюнча Саркарбаев кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Талас облусундагы чоң капка көзөмөл өткөрүү бекетинен Кыргызстандын аймагына мыйзамсыз жол менен алынып келе жаткан дары-дармектер табылды. Бул тууралуу УКМКдан кабарлашты. Маалыматка караганда, жүк 16 декабрда чек ара кызматы менен биргеликте жүргүзгөн иш-чаранын алкагында табылган. Дарынын 176 түрү салынган, 100 кутучанын тиешелүү уруксат кагаздары болгон эмес. Алдын ала эсептөөлөр боюнча жүктүн баасы 4 миллион сомдон ашык суммага барабар. Учурда товардын чоо жайын тактоо максатында материалдар өкмөткө караштуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматка жиберилди. Нарын облусундагы жетим тоо темиргенин мамлекет өзү иштетет. Бул тууралуу өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы Жыргалбек Сагынбаев билдирди. Аткаминердин айтымында жетим тоо темиргени 6 участоктан туруп узундугу 40 чакырымга созулат. Темирдин кору боюнча дүйнөдө экинчи орунда турат. 2010 жылдагы эсептөөлөргө караганда жетим тоодо 3 миллиард 344 тонна темир бар экендиги аныкталган. Кенди мамлекет 2021 жылдан баштап өзү иштетип, темирди өндүрөт жана улуттук долбоор түзүлөт. Кенди иштетүүдө 21 кылымдын заманбап техникалары колдонулат. Жетим тоодо мөңгү жана дарыя жок жана ал экологияга зыян тийгизбейт. Ошондой эле айлана чөйрөгө зыян келбеши үчүн темир жол курулат. Долбоордун иштөөсү үчүн каражат Кыргыз Орус Өнүктүрүү банкы, Евразия Өнүктүрүү банкынан алынары күтүлүүдө. Долбоордун башталышына 200-300 миллион доллар жумшалат. Биздин негизги максат муну мамлекет өзү иштетип, өзү мындай темирди өндүрө турган болсо, анда биз деген өзүбүздүн бюджетибизге мындай ийгиликти өзүбүздүн салымыбызга салабыз да. Бүгүнкү күндө бул деген эң чоң ири мындай месторождение болот. Ошол месторождениянын негизинде биз бүгүн иштерди баштагантабыз.
Официалды түрдө айтып коюшум керек. Месторождениягай бүгүнкү күндө эч кимдин бир компания болобу же дагы бир инвестор болобу эч кимде жок. Муну деген мамлекет соттошуп атты. Бүт соттордун баарын утуп алган. Бүгүнкү күндө бул толук кандуу мамлекеттин менчиги болот. Президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Нургазы Анаркулов жетим тоо темиргени Кытай компаниясына берилип кетти деген билдирүүлөргө комментарий берип, аталган ген кытайлык компанияга берилип кетти деген чындыкка дал келбеген маалыматтардын тарап жатышы коомчулуктун адашуусуна, чыңалууга алып келип, инвесторлорго карата терс мамилени күчөтөт деп айтты. Белгиле кетсек, буга чейин өкмөт дагы жетим тоо генинин алянасындагы сөздөр боюнча түшүндүрмө берген. Жетим тоо гени мамлекетке таандык жана бир дагы чет элдик компания геологиялык чалгындоо же иштетүү укугуна ээ эмес. Мамлекет аталган генди өз алдынча иштетүүнү пландаштырууда. Ал үчүн өзүнчө мамлекеттик компания түзүлөт. Бул генди өз алдынча иштетүү менен өлкөдө анын ичинде Нарын облусунда жаңы өндүрүш ишканаларын ачууну, кошумча жумуш орундарын түзүүнү шарттайт деп билдирди өкмөт. Январь айында пенсия төлөөгө каражат жетпей калуу кооптулугу бар. Бул туурасында социалдык фонддун төрагасынын орун басары Гүлнура Жуматаева парламенттин жыйынында билдирди. Бүгүн Жогорку Кеңеште социалдык фонддун 2021 жылга карата бюджети каралды. Соцфонддун бюджетинин дефицити 2020 жылга карата 1 миллиард 333 миллион сомду түздү. Мурда ашыкча каражаттарды коммерциялык банктарга депозитке салчубуз. Ал жактагы 1,3 миллиард сомду жана резерв фондундагы 800 миллион сомду коротуп бүттүк. Ар бир айдын 10-унда эптеп акча чогултуп берип жатабыз. Азыр декабрь айына пенсияларды төлөп беребиз. Ал эми январь айы үчүн салык кызматы декабрда планды толтурганына жараша болот. Ошого карабай биз алдын ала финансы министрлиги менен макулдаштык. Жетпей калса жардам берет деди Жуматаева. Быйылкы жылы Кыргызстанда электр энергиясы маалы менен өчүрүлүшү мүмкүн экендигин өкмөт эскертүүдө. Ал эми жаңы конуш тургундары соңку 2 аптадан бери өчүрүүлөр күндө болуп келе жатканын айтууда. Кыш ортолобой жатып, электр энергиясындагы тартыштыктын пайда болушу жана ага карата өкмөттүн даярдыктары тууралуу кабарчыбыз Чолпон Бейшелен кызы айтып берет. Кыргызстан энергетикалык кризиске кабылдыбы? Электр жарыгы автоматтык түрдө өчүшү мүмкүн экен деген өкмөт кулак кагыш кылууда. Вице-премьер-министр Равшан Сабировдун айтымында электр энергиясы өтө көп колдонулууда. Керектүү суткасына 10 миллион киловатт-саатка өсүп жатат. Мындан улам жабдууларды сактап калуу үчүн ушундай кадамдар жасалышы мүмкүн. Бүгүнкү күндө электр энергия мына токтогул суу сактагычында 13 миллиард бир эме кубометр эме калды, суу калды бүгүнкү күндөчү. А кечеги электр энергиянын потреблениясы 67 миллионго жетти. А мурдагы күнкү болсо 70 миллионго жетти. Бул 7 миллионго 10 миллионго көп бүгүнкү күндө электр потребление көбөйүп атат. Бүгүнкү күндө жанагы бар подстанциялардын бардыгы кызып кетип атат. Бүгүнкү күндө биз автоматика өзү верный отключение болосо да, автоматика өзү автоматтык түрдө өчүрүшү мүмкүн. Ал эми Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик кууму азыркы тапта мамлекет тейлеген ишканаларда эч кандай шектүүлөр болбогондугун айтууда. Бирок чыңалуу жогору болуп, көмөк чордондорго күч келип жатат. Биз азыр бул өчүрүүлөр болтуруу боюнча багытында жумуш алып барып эле турабыз. Азырынча болушунча колдон келишинче ички схемаларды өзгөртүүлөр жолу менен бул абалдан чыкканга аракет кылып атабыз. Эгер ушундай багытта күндөн күнгө дагы көтөрүлө берсе электр энергиялар, биз жабдууларды сактап калышка айласыз болобуз. Бирок өчүрүүлөр боюнча азырынча жумуш алып барып эле турабыз. Азыркы тапта көрсөтүлгөн чектен эң көп Чүй жана Бишкек шаары ашып жатат. Улуттук электр тармактары ишканасы чектөөлөр кирбегенин айткан менен жаңы конуштарда жарык маал менен өчүрүлүп жатат. Акжар конушунда 2 аптадан бери жарыктын үзгүлтүккө учурашы өкмөттүн кыш мезгилине жетиштүү камылга көрбөгөнүнүн натыйжасы экенин эксперттер айтууда. Проблема возникла не сегодня. Кыргызстандын электр тармагы өтө оор акыбалда турат. Кыш башталбай жатып, электр энергияны колдонуу эң жогорку чекке жетти деп жатышат. Мындай маселе жыл сайын кышында гана көтөрүлүп, жайында ошол боюнча унутта калат. Бирок эмнегедир өкмөт маселени күн жылуу учурунда чечпейт. Кышка даярдык жок деп кесе айтса болот. Жылдан жылга электр энергиясын керектөөчүлөрдүн саны өсүп жаткандыктан, жабдууларды ага жараша шайкеш келтирип туруу керек.
Бирок бизде анда иштер аткарылган жок. Дагы бир себепчи Кыргызстандын энергетикалык кризиске кептелишине өлкөнүн энергия секторунун башында компетенттүү эмес жетекчилердин отурганы себеп деп эсептейт. Бул маселелер боло турган деле иш, бирок ушуга чектебей коюп өтүүгө да бизде мүмкүнчүлүктөр бар Кыргызстандачы. Аны жазаш үчүн энергетиктер профессионал энергетиктер керек да. Кийинки учурларда тияктан партиянын жетекчиси айтты, бияктан келди деп отуруп туруп, менеджерлерди даярдап коюшканда профессионал энергетиктер эмес. Алар көп нерсени байкашпайт, билишпейт, көрүшпөйт. Ошонун натыйжасында биздин энергетика системасы Кыргызстанда ушул акыбалга келип калды. Өкмөт жаңы конуштарда орун алып жаткан өчүрлөр жеке компаниялар тейлеген аймактарда экенин айтууда. Учурда республика боюнча мындай жеке менчик 29 компания электр энергиясын жеткирүүдө. Алар өкмөткө караштуу отун энергетика комплексти жөнгө салуу боюнча мамлекеттик агенттик тараптан берилген лицензияга ылайык сапаттуу электр жарыгын кардарларга жеткирип берүүгө милдеттенме алган. Бирок Акчаар конушундагы жагдай боюнча агенттикке бир дагы керектөөчү тараптан арыз келип түшкөн эмес. Лицензиянын эң эле мындай биринчи эмеси алар келишим түзөт биз менен, то что ошондо лицензияны алгандан кийин уруксаттаманы полный жалпы биздин жарандарыбызга бесперебойно качественно электроэнергияны биз сатабыз деген. Ошо негизинде эле андан кийин в соответствии закона о защите прав потребителей деген бар. Биздин жарандарыбыз бизге кайрылса, биздин мамлекеттик агентке, то биз мыйзам негизинде ошо карап чыкканга укугубуз бар. Чын айтканда бизге биздин жарандарыбыз биздин мамлекеттик агентке кайрылуу менен келген эмес. Эгер агенттикке керектөөчү тараптан жеке компанияларга нааразычылыктар келген болсо, иликтөө иштери жүргүзүлөт. Анда негизсиз өчүрүүлөр же электр жарыгынын кубаты кескин төмөн түшкөнү аныкталса, компаниянын лицензиясын алып коюуга болот. Чолпон Бешилен кызы Гүлчүрө Казымкулов, New TV. Өлкөгө абаны булгаган сапатсыз күйүүчү майларды ташып келүүнү токтотуу талабы менен жарандык активисттер экономика министрлигинин алдына митингге чыгышты. Буга чейин Кыргызстан нефтетрейдерлер ассоциациясы жана экологтор Кыргызстандын экономика министрлиги ЕЭК'ке бензиндин жана дизелдик отундун сапатын жөнгө салуучу бажы бирлигинин техникалык регламенттеринин аткарылышын 2025 жылга чейин узартуу өтүнүчү менен кайрылганын айтып чыгышкан. Митингчилер министрликтен аталган өтүнүчү үчүн кайра чакыртып алууну талап кылышты. Нааразы болгондорго экономика министрлигинин өкүл чыгып жолукту. Бардыгын эле мынау новостройкадагыларга төңкөп ачпай, ошолор көмүр жагып эле анан Бишкектин бардыгын акмагын чыгарып атат деп тим койсо ушуну кутулганын турат. Жок, мин экономиканын бир долбоору бар экен. Кыргызстан сайттарына, Facebook'а бир да жазбаптыр. ЭЭК'тин сайтына кыртып койуптур. Биз өзүбүздүн нефти компанияларды колдош үчүн бизге арзан сапаттуу бензиндерди сата бергиле деп Россиядан өздөрү сурап атат. Хотя ЕЭК'тин стандарты боюнча К5'ден ылдый сатылбаш керек. Эмне себептен мындай кылып атат? Бул жерде 5-6 бир фирма бар экен. Печное топливоду арзан алып келип алып, кайра эле заправка киргизип, же контрабанда менен, то есть бул акциздан качуу да, жана растаможкадан качуу, жолдон, мамлекетке акча төлөөдөн. 5 миллиард сомдой мамлекеттин бюджетине эмес, ошо фирмалардын чөнтөгүнө кетип атат. Эми 2021 жылдын 10 январында өтчү президенттик шайлоого катышып жаткан талапкерлердин жарнамалык негиздеги сюжеттерине көңүлүңүздөрдү бурабыз. Материалдын маани мазмунуна New TV телеканалы жоопкерчилик албайт. Мамлекеттик органдарды оптимизациялоо боюнча жүргүзгөн иш-аракетинин натыйжасында мамлекеттик кызматкерлер 10% кыскарат. Эми мамлекеттик мекемелерде коррупциялык иштерге аралашпаган тажрыйбалуу кесипкөй адистер иштейт. Бул максатта карьералык кадрлар резервине 1000'ден ашуун документтер келип түштү. Кадр саясатындагы жаңылануулар тууралуу кийинки сюжетте. Мамлекеттик органдарды реформалоону Садыр Жапаров президенттин милдетин аткарып жатып демилгелеген. Анын алкагында карьералык кадрлар резерви түзүлүп, ага өз ишин мыкты билген адистер чогулууда. Жаңы конституцияны кабыл алынып, өкмөттүн түзүмү, башкаруу системасы жаңы түзүлгөндөн кийин, анан бардык министрликтен, бардык ушул салык органдарынан, бажы кызматынан жана башка бардык тармактардан өзүнүн адистиги менен конкурс менен түз эфирге коюп туруп адистерди тандап алып, мына ушул жол менен тазалайлы деп атабыз.
Мамлекеттик кызматкерлердин билими жана тажрыйбасы ээлеген кызматына шайкеш келиши керек. Ишбилги адамдар чогулганда гана өлкө алдыга жылат өнүгөт. Анткени адамдык ресурс өлкөнүн эң чоң байлыгы. Бул президенттикке талапкер Садыр Жапаровдун платформасында жазылган. Люстрация. Бул жакпай калгандарды куугун токтоо, кысымга алуу же өч алуу эмес. Тазалануу аркылуу жаңылануу. Кызмат бедели булганган мамлекеттик кызматкерлер кызматтан бошотулууга тийиш. Биз 5 жыл ичинде укук коргоо органдарынын курамын 50% жаңыртышыбыз абзел. Мамлекеттик кадр кызматы люстрациялык иш-чаралардын негизги куралы болушу шарт. Это в моём понятии люстрация тех людей. Менин түшүнүгүмдө люстрация ал адамдар коррупциялык кылмыштарга катышканбы, жокпу ушуну текшерүү. Ал эми Акаев же Бакиев убагында иштегенине көңүл бургуу туура эмес. Өзүнүн ишин мыкты билген профессионалдар кайсы бийликтин тушунда болбосун иштей берет. Бирок ыплас иштерге аралашкан болсо, муну ошондо люстрацияга ылайыктуу. Мамлекеттик кызматкерлер ачык сынактын негизинде гана келет. Ал үчүн комиссия ар тараптын өкүлдөрүнөн куралып, тандоо акыйкат жүрүшү зарыл. Бул люстрациянын бирден бир элементи деп эсептейт саясат таануучу Алмаз Ахматалиев. Бир эле критерий болуш керек. Мамлекеттик кызматта жашына карабай, улутуна карабай, жынысына карабай күчтүүлөр иштеш керек. Мына эң жакшы иллюстрация ушул. Белгилей кетсек, өлкөдө 15 министрлик, 4 комитет, 11 мамлекеттик кызмат жана 6 фонд инспекция бар. Анда жалпысынан 28 миңдей мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер эмгектенишет. Кыргызстандын президенттигине талапкер Садыр Жапаров Кочкор Ата шаарында шайлоочулар менен жолугушту. Бул жолу Жапаровко жолугушуу менен катар өз көйгөйлөрүн айтууга келгендердин катары калың болду. Талапкер Кочкор Аталыктарга шайлоо программасы боюнча айтып, элдин суроолоруна жооп берди. Кочкор Атадагы стадионго талапкер менен жолукканы Нокен району менен Ташкөмүр, Майлысуу шаарынын тургундары чогулду. Алардын бир тобу Жапаровко жеке кайрылууларын айтууга келишкен. Шамал сайдан келди. Элдин көйгөйүн угабы ушу деп. Мына угунбаган Шамал сай Ташкөмүрдө укпагандар көп биздин эмебизде. Коррупция деген ошо ушекте деле бар. Ушуларды оңолсун каглай. Ошон үчүн келдим мен ушу. Өзүмүн мен проблемам жазып, кат аркылуу тапшырдым. Ушуну чындыкты, акыйкатты чечип берет деп үмүт кыламын. Мунайчылардын мекени Кочкор Атанын тургундары талапкерге ишеним артып, келечекте ак кызмат кылуусуна үмүт байлашат. Эл алдына чыккан Садыр Жапаров аймактын көйгөйлөрүн жакындан билерин айтып, артыкчылыктуу багыттар катары аймактарды өнүктүрүүнү атады. Аймакта мунай жана газ чыкканы менен район борборуна алгыча газ алып келинген эмес. Кочкор Ата шаарчасынан Жалал Абад шаарына чейин газ түтүктөрү өткөнү менен Нокенге газ бөлүнүп берил элек. Масы айылында жер участоктору боюнча тийиштүү документтер даярдалып, трансформацияга берилсе да ушул күнгө чейин бул маселе чечилбей келет. Нокен жана Базар Коргон райондоруна 45 000 гектарга чейинки жер аянтын сугат жерге айландырып, ал жерлерден таза азык-түлүктөр өндүрсөк болот, азык-түлүктөрдү. Кочкор Ата шаарынын инфраструктурасына көңүл бурулуп, элдин күнүмдүк тиричилигине ыңгайлуу шарттарды түзөлү. Садыр Жапаровдун эл менен жолугушуулары эркин болуп, талапкерден көрө элге көбүрөөк микрофон берилип жатат. Бизди ошо сенин программаң жалып атат. Сени көрөгүнү жалып атат бизге. Ошон үчүн сени деп атабыз. Күн деген намазыбызды деп дуа патига кылып атабыз. Аллам силерге колдосун, силерге каршы болгондон эч качан оңбосун балам. Ишингенге ийгилик. Алга. Бул баланы биз колдойбуз да. Себеби азыр биз кыргыз эли өтө башыбыздан көп кыйынчылыктар өттү. Көп президенттерге, көп депутаттарга ишендик. Эми аларга биз ишенбейбиз. Бизге бир гана Садыр Жапаров болсо, ханы Кыргызстандын эллери, Кыргызстандын адамларыбыз, келечектеги жакшы парзантларыбыз, неберелерибиз хамасы келечеги жакшы болсун деп şu баланы коллайбыз. 10 январда Кыргызстанда парламенттик шайлоо менен катар референдум өткөнү турат. Садыр Жапаров бул иш-чарага активдүү катышууга чакырды. 30 жылдан бери бир гана топтун же болбосо бир жеке адамдардын кызыкчылыгы үчүн иштеп келген мамлекеттик башкаруу системасын 10 январдан баштап
talqalaganı turabız. Bugünkü 21-nji kılımdın talabına layık, jeke bir adamdın kızıkçılığı üçün, je bir toptun kızıkçılığı üçün emes, bütün de mamlekettin kızıkçılığı üçün, jana uşu sizlerdin, mana jalpı eldin kızıkçılığı üçün iştey turgan baş mıyzamdı kabul alabız dep turabız. Mana oşogon aktivdüü katışıp beriňizler. Район акимдерин ротациялоо жолу менен жумушка тартуу трайбализмди жоюп, элдин ынтымагын ого бетер бекемдерин айткан Жапаров бул демилгени президент болуп шайланып калса ишке ашырарын айтты. Ал үчүн талапкерге элдин колдоосу жана өлкөдөгү стабилдүүлүк башкы орунда. Бишкек шаарында бүгүндөн тарта айыл чарба азыктарынын жарманкелери башталды. Ордо калаадагы 2 жерде күнүмдүк керектелүүчү өндүрүмдөр дүң баада сатыкка чыкты. Эми мындан ары ар дем алыш күндөрү ортомчусуз дыйкан фермерлердин колунан азык түлүк алсаңыз болот. Жарманкеден кабарчыбыз Чолпон Бешилен кызынын материалы. Бишкек шаарынын 2 районунда өзүңүздөр көргөндөй айыл чарба азыктарынын жарманкеси өтүп жатат. Биз турган ушу Горький көчөсүндөгү жарманкеде көпчүлүк келген кардарлардын көбү ушул этке кезек күтүшүүдө. Технопарк Сууда борбору менен 7-чи киши райондогу Глобус гипермаркетинин жанында кала тургундары ортомчусуз дыйкандардан өз баасында азык-түлүк сатып ала алышты. Маселен, эттин килограммы 390 сом, тоок эти 135 сом, кумшекерге 46 сом, ал эми 10 дана жумурткага 85 сом коюлган. 1,5 миңге эт алдым. Эт нормал эле экен. Ошол. Базарда канча сом? Базарда 450 чейин. 450 бизде Көкжарда. Мо микрорайондо Көкжарда аябай кымбат бардык нерсе. Пиязың деле, картошкаң деле баары эле кымбат. А бул жерден ушу алдык. Ар бир суббота күнү ушундай болуп турса жакшы эле болот, бул элге көп эле жардам болот. А айрыкча бизге окшогон пенсионерлерге көп эле жакшы эме. Эми андан тышкары да бизге продукту келсе, май келсе, май азыр магазинде 98 сомдук 140 сомдон болуп атат. А бизге ал туура эмес да. Базарда айырма бар, бар жакшы эле. Мисалы үчүн базарда 450-460 деп атат да. Де жок, мен көрдүм өзүм деле, ошондой баасычы. Анан ага караганда эми 50-60 сом деле акча да. Анан 3 килограмм, 5 килограмм алганда жакшы акча чыгып атабы, 200-300 сом илиши төлөп атпайбы? Базарда 2450 экен оптовыйда, биякта 2300 сом. Ошо. А карасам 150 сом айырма, жакшы эле акча да. Баа өкмөт тараптан бекитилип берилген. Ушундан улам Б шаар тургундары эртелеп күн мурун айтылган дарекке келип, дыйкан фермерлерди көпкө күтүп калышты. Кардарлардын мынчалык көпкелерин сатуучулар дагы күткөн эмес. Буга чейин чет өлкөдө эт экспорттогон Эмил Мамбетколов жарманкеге алып келген 500 килограмм уй этин 1 саатка жетпей сатып бүттү. Биз бүгүнкү күндө жаңы кечээ күнү мурда күнү эле айтылды, биз бир уйдун тушасын алып келдик. Бир кунажынын 240 килограмм чыкты. Мындай кадрлар көпкөлөрүн күткөн эмеспиз. А мындан кийин келечекте 6-чы базар күнү боло турган болсо 2-3 туша кылганга даярбыз. Чындыгында мындай саамалык кардарлар үчүн дагы, өндүрүүчүлөр үчүн дагы ыңгайлуу болду. Ортомчусуз соода элдин пайдасына көбүрөөк болуп жаткандыгын сатуучулар белгилейт. Элге мына ошо өз баасына сатып берсек ошо лактайт. Элдин батасын алсак актайт деген ниеттебиз да. А чын-чындап эме деткенде айтып атпайм, фирмага эч кандай пайда болбой эле. Биз 390-дон алдык, 390'dan satıp berip atabız. Эми бул жарманке жуманын ишемби жана жекшемби күндөрү уланмакчы. Эгер кардар тараптан суроо талап жогору болсо, мындай саамалыкты республиканын башка аймактарына дагы жайылтуу пландалууда. Необходимо обеспечить. Бааларды фиксациялоо үчүн ар бир облустун жетекчиси өндүрүүчүлөр менен өндүрүмдү дүң баада сатуусу үчүн сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшү керек. Натыйжа жакшы болсо, мындай жарманкелер ар бир аймакта ачылат. Мындан тышкары, Бишкек шаарында ар дем алыш күндөрү айыл чарба өндүрүмүнүн жарманкесинин өткөрүлүшүн камсыздоо зарыл. Шаардыктар бул жарманкелерде товарлар кандай баада коюуларын алдын ала билиши керек. Эскерте кетсе, Кыргызстанда акыркы мезгилде азык-түлүккө болгон баа кескин жогорулап кеткен. Айрыкча эттин наркы көтөрүлүп кеткендиктен, айыл чарба министрлиги тирүү малды экспорттоого тыюу салган. Азык-түлүктүн кымбаттоосун адистер валюта курсунун өсүшүнө байланыштырууда. Чолпон Бешилен кызы Гүлчүрө Казымкулов, Нью ТВ. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.